Кутман таң 2024 жыл 12 июнь Ош областы Кара Суу району Акболот айылы. Менин Оштогу үйүм. Бул жерде бир канча бадамдын сорту бар. Нон-Парел, Texas, Макако жана 4-сорту сорту эстен чыгып калды. Бул сорттор 3-жылы мөмө байлады. 3-жылы мөмө байлады. Полукарлик көчөттөр. Алмалар дагы мөмө байлады уже. Азырда мөмөсүн көрүүгө болот. Бул жерде кийинки жылы мөмө бере турган спорлары, мөмө бүчөлөрү пайда болуп атат. Бул жерде ар бир бөлөк сорт, 2-3төн. Бул Гренни Смит болуш керек эле, жашыл алма. Адашпасам, жазылган бардыгы. Бул жерде дагы Dark Baron деген өтө кызыл алмалар бар болчу. Алар дагы жакшы алыптыр. Мына достор, бир эмеде шингил деп койсок болот. 5тен мөмө. Бул жерде мистек көчөттөр булар. Күнгө чабышып жакшы көрүлбөсү керек. Булар дагы жакшы бир тыптын көчөттөр, өзүм көйткөн жүзүм бар. Булдар дагы бадамдар кайра эле мына 3-жылдагы түшүмүн көрүп атабыз. Мистек көчөттөр каалоочулар болсо кайрылсаңыздар болот. Сүйлөшөбүз, сатылат. Булар дагы бадамдар мөмө тийгөн. Аралап өлөтө берейин. Бул жактары дагы мистек көчөттөр. Бул катар алма, полукарлик, бүт бардыгы 3-4 жылдагы алмалар. Булардын жашы чоңураак. Биринчи катарга караганда. Булар черешнялар, булар дагы түрдүү сорттор бар бул жерде. Адашпасам 2-3 сорт бар болчу. Бул черешнялардан бирөөсү мөмө да тийип алыптыр. Эң өйдөдөгүсү. Таамы дагы укмуш. Шабдалы, нектарин, булардан дагы бир канча сорт бар. Бул жерде мөмөлөрү бар экен. Тийип калыптыр. Бул катар өрүк катар. Бул жерде да 2 же 3 катар сорт. Мистек катар, жаңгак, өзүм кыйыштырган кээ бир сорттор бар. Бул жерде дагы жаңгактан 3-4 сорт бар. Французский жана американский сорттор. Ошондой эле курманын свеча деген дагы кайсы бир сорттор бар. Булар баары жазылган. Дептерде бар. Булар алма көчөттөр, кыйыштырылгандар бар. Подвойлор бар. Бул жерде мисалы М9 полукарлик клондук кыйбастына уланган баг алма. Мына 2-жылы мөмө берип атат уже. Мен өзүм кыйыштырып, бир бөлүгүн саттык, бир бөлүгүн өзүбүздөн 1 гектар багыбыз бар. Ошол жака отургуздук. Тез түшүмгө кирип атат. Бул итак жайда эрте бышат. Алмалар жок мезгилде. Азыр Бишкекте мисалы 150 сом алмалар. Бул дагы бир жакшы идея болушу мүмкүн кээ бир адамдар үчүн. Июнь айларында бышат. Ошол достор.